Так, ассалому алейкум, достор. Центральныйден Манас аэропортко келе жатканда сол жакта неме бар, заправка. Заправкадан туура келгенде ошо Кут көчөсүндө 22-көчөдөн оңго буруласыздар дагы, акыркы көчөгө келгенде мына ошонун үй бар, эң акыркы көчөдө мына. Ушул үйгө келип, үч комнаталуу үй, кызыл документтери бар жогу жайында. Ушуну алсаңыздар болот. Так, үйгө кирип келгенде мындай толугу менен бүтпөгөн үй экен, печкасы бар. Бул комнатасында чоң залы бар, мындай шпаклевка тартылган, кичине ремонт, жаңы салынган үй үчүн ремонт требовать этет. Бул жака болсо коридору. Кызыл китеби 3,7ге берилген фактически, а жери болсо 5 сотикке жетет экен. Мына мындай болгон, таза жаңы салынган үй. Ушундай келип алып, баалашып кетсеңиздер болот. Биздин телефон номерлерге 709 21 89 21 байланышыңыздар.